Астанада Борбор Азия тарихында биринчи жолу Silkway Star эл аралык музыкалык конкурсу старт алат. Шоу Казакстандын президентинин теле радио комплекс менен Кытайдын CMG Media корпорациясынын биргелешкен долбоору. Борбор шаарда 12 өлкөдөн келген аткаруучулар бир сахнада чогулат деп күтүлүүдө. Алар Азербайджан, Армения, Грузия, Малайзия, Казакстан, Кытай, Кыргызстан, Монголия, Тажикстан, Түркмөнстан, Өзбекстан жана Түштүк Корея. Тартуу иштери баш оона айынын 20-сында башталат. Ал эми гранд финал 7 айынын 22-синде Жибек жолу Silkway телеканалынын жана конкурска катышкан өлкөлөрдүн алдыңкы каналдарынын түз эфиринде өтөт. Көрүүчүлөрдү уникалдуу дуэттер, улуттук хиттерди аткаруу, маданияттар аралык кызматташуулар күтөт. Калыстар тоодо таасирдүү, анын курамына белгилүү артисттер жана продюсерлер кирет. Телешоунун трансляциясы казак, кытай жана англис тилдеринде жүргүзүлөт. Жалпысынан конкурс маданий байланыштарды чыңоого жана дүйнөлүк музыка индустриясында жаңы ысымдарды ачууга багытталган. Для нашего канала и в целом для Казахстана это такой первый проект масштабный. Биздин канал жана жалпы эле Казакстан үчүн бул биринчи масштабтуу долбоор. Форматты казакстандык адистерибиз, музыкалык продюсерлерибиз, музыкалык редакторлорубуз иштеп чыгышты. Форматты түзүп жатканда чет элдик тажрыйбаны карадык. Бул албетте Eurovision Turkvision. Айырмасы балким биздин калыстар тобу студияда болушат. Алар ар бир артисттин аткаруусун түз эфирде баалашат. Он программа калыстар тобу ар бир жолу артисти канчалык ачылганын же канчалык таланттуу экенин баалай алышат. Насколько он открыл себя или насколько он талантлив с первого эпизода до финала. Финалда жеңүүчүнү калыстар тобунун 50% жана көрүүчүлөрдүн 50%-нын добуштарынын айкалышы аныктайт. Биздин өлкөнүн атынан конкурска заманбап ата мекендеги эстрада жылдызы Алем катары белгилүү Батырхан Маликов катышат. Бул мен үчүн үлкен мәртебе. Дүйнөлүк аренада биздин желегибизди көтөрүү мен үчүн чоң сыймык. Бул мүмкүнчүлүк үчүн чоң рахмат. Албетте, мен долбоорду өлкөбүздү татыктуу көрсөтүү жана кызыкчылыктарыбызды коргоо үчүн бардык күчүмдү жумшайм. Биздин мүддени коргоого.